акыркы учурларда орто курака келип калган айымдардын баягы өзүн жакшы алып жүргөнүнө, алардын сулуулугуна, жаштыгына, шамдагайлыгына, ыкчамдыгын көрүп суктанып баштадым да. Алардын жаштыгынын, сулуулугунун сыры эмнеде депчи. Анан Айнура, сиздин оюңузча жаштыкты кантип туура сактап калуу керек деп ойлойсуз? Билесиңби, негизи бул суроо көптөгөн аялдарды түйшөлткөн суроолордун бири да. Баардыгыбыз эле жаш бойдон өзүбүздү сактап калгыбыз келет, ошого аракет жасайбыз. Бирок буга деген көптөгөн факторлор таасирин тийгизет да. Мисалы, ошол эле туура тамактануу, ошол эле спорт, бетиңе туура кам көрүү, андан тышкары мисалы адам мисалы өзүн кандай алып жүрөт жашоодо, негативдүү, позитивдүү ойлор, мына ушул факторлордун баардыгы менимче аял кишинин өзүн жаш алып калуусуна мындай кандай кедергисин же таасирин тийгизет болуш керек дейм да. Анан дагы баягы бул нерселердин баардыгын бир калыпта алып кетүү үчүн баягы убактыңды дагы так бөлүштүрө билүүнү үйрөнүш керек экен да. Анан дисциплинага дагы жакшылап үйрөнүп алуу зарыл окшойт э. Анткени баягы көпчүлүк жаш энелер же болбосо бала чакалуу жаш эрмек энелер болот да, алар баягы балдар менен алышып жүрүп, үй оокаты менен алышып жүрүп, анан баягы ошолордун баардыгын бир калыпта алып кетүү алар үчүн кыйынчылыкты туудурат да. Биз бүгүн аял киши өзүн канткенде жаш бойдон сактап кала алат деген теманын алкагында сүйлөшөбүз. Ар бир айым үчүн бул тема абдан кызыктуу болот. Андыктан биз менен болуңуздар. Саламатсыздарбы? Эфирде Арузат көрсөтүүсү. Сиздер менен мен Айнура Бекибаева жана менин кесиптешим Алтынай Туралбекова болмокчубуз. Биз жогоруда айтып өткөндөй, ар бир эле айым, көпчүлүк айымдар мындай өздөрүн идеалдуу алып жүргөнгө аракет жасашат да. Бирок эми айтып кетүүчү нерсе, албетте идеалдуу болуш оңой эмес. Идеалдуу адамдар да жок болуш керек э. Бирок өзүңүздөгү мындай кандайдыр бир сапаттарыңыздар менен өзгөчө экениңизди унутпашыңыз керек. Анан дагы эгер талантыңыз болсо, сөзсүз түрдө ошол талантыңызды өрчүтүп, өнүктүрүүгө аракет жасаңыз. Биз бүгүн аял канткенде өзүн жаш алып кала алат деген суроонун алкагында сиздер менен маек курмакчыбыз. Бизде конокто ар дайым жаш болуп жүргөн стилист, дизайнер Замира Молдошева айым. Саламатсызбы? Кош келиптир. Саламатсызбы? Көрдөн орун алыңыз. Келиңиз, кош келиптир сиз. Орун алып, ыңгайлуу отуруп алыңыз, көрүүчүлөрүңүз менен амандашып алыңыз. Саламатсыңарбы? Бардыгыңарга. Аман эсен турасыңарбы? Эсмин Замиржа, ар дайым маек курганда көп учурда мода тууралуу, стиль тууралуу, өңдөр тууралуу сүйлөшөт. Бирок бүгүн биз сизди башка өңүттү ачып берүүнү чечтик. Сулуулук деген эмне? Жан дүйнө сулуулугу деген эмне? Келесиз ушул суроодон баштайлычы. Сулуулук деген эмне? Ар бир адамдын, ар бир айымдын, ар бир мырзанын өзүнүн түшүнүгү бар сулуулук жөнүндө. Мен үчүн мисалга алсак, сулуулук деген бул сырттың сулуу болуш үчүн ичиң сулуу болуш керек. Анан ичиң сулуу деген эмне? Бул позитивдүү жүрүү, жашоого ыраазычылык билдирүү, ар бир болбогон нерсеге да сүйүнүү, анан ушу сага келген проблеманы ошону кайра позитивге эметип, мени оңолдоп атат, көрсө мага ушуну үйрөтүп аткан туруп, мен ушуну үйрөнөйүн деп, жок ойго дайым ой деп, аны баарын элдин баарын күнөөлөбөйчү. Сулуулук ошондон башталат экен. Сулуулук еще жаштык дагы, андан сырткары сен ичиңде канча жаштагы, мисалы үчүн менин ичимде 25 жаштагы Замира жашайт да, ошол экөөбүз жүрөбүз 26-га чалбайчы. 25 жакшы жаш экен. Ооба, 25-тен уже 2 жыл болду чыга албай атабыз, ошого чыккабыз ушундан бери чыга албай атабыз. Анан ичинде өзүңдү ой мен карыдым, ой мен эми улгайып калдым, эми кой болбойт деген сайын биздин мээбиз дагы, биздин орган дагы баарын биздин тилибизди угат экен да, биз карыган турбайлы, давай кеттик кары эле деп, анан ылдый кетет экен да. Канчалык өзүңдү ичиңден, мына өзүмдүн башыман өтүп атат, мен кечээ күнү 52-ге чыктым,
қанчалық вот мындай өзіңді ішіңнен жаш сезсең, ошончо қимылыңдағы тактес, бат-баттан қимылдап, шамдаға ықчам, анан мындай мысалы үшін мен спортқа жұмасына 3 жолы барам, 3 сааттан машығам. Бассейнге түшөм, жүйө басам күнүнө 10-12 километр, жумуш иштейм, кызым бар, бардыгына жетишем да. Мурда машинем барда вообще колум жетишчү, эчтеке убактым жетиш эмес. Азыр мындай машина жок, жөө жүргөндөн ат мындай көбүрөөк убактым бар да, көбүрөөк жетишем да, бардык нерсеге жетишем. Күндө кечине жазып алам, эртең менен эртең бүтүрчү жумуштарымды. Күндө кечинде отчет берем, моо бүттү, кечке карап туруп да, моо жумушум бүтүшүм керек деп чийип туруп, бүтпөгөндө эртесүнгө, бирок максимум 2 күндө бүтүшүм керек, 3 күнгө калтырбайм. Демек сизде тактыктагы жана дисциплинадагы аябай жакшы иштейт экен да. Тартип. Тартип болбосо сен эч качан өсүп өнүкпөйсүң. Өзүңө өзүң тартип болмончо терек четиң бардык тең хаос болот. Менин компаниям бар, менде иштеген кыздар көп. Анан өзүм тартиптүү болсом мен кыздарга кандай үлгү көрсөтөм? Жанагы айтпайсызбы? Чындыгында сиздин соцбарактарыңызды карап отурсак, спортто да жүрөсүз, туура тамактануу боюнча дагы кеңештерди бересиз, суулук жөнүндө дагы бирдей барчы жагынан жетишкен айымсыз да. Анан кийин машинаңызды атайын ушу жөө басканга ылайыктап сатып жиберген окшойсуз э? Ооба, себеби дегенде 20-нчы жылы мен жүрөгүмөн приступ кармап пренеме салып түшүп калгам, анан ошондо түшүндүм да, мен дары менен айыктыра албайт экем, мен спорт анан туура тамак менен гана айыктыра аларымды түшүндүм дагы. Ошондон баштап машинадан баштадым да, чоң машинам бар болчу, Land Cruiser, ошону сатып салдым. Аябай эле акым келди, сатып салгандан кийин. Кыйналдыңызбы? Аябай кыйналдым башында. Эми элестетсеңер, мен 3 жыл болду жөө басып жүргөнүмө, 10-12 километрге жетиш үчүн тердеп, кургап, эсим болуп, жолдон баратып, узун жолго узунан жатып алгым келчүтөрчү, чарчаганманчы. Азыр болсо 10-12-15 километр болгондо чарчап баштайм. А 10-12 мен үчүн нормалдуу нерсе, вообще чарчабайм. Такыр чарчабайм да, мага сезилбейт. Убакыт, мисалы сиз билесиз да, 10 километрди канча убакыттын ичинде басып өтөсүз? Ооба. Мисалы үчүн мен эртең менен саат 9 жумушка бара турган болсом, мен үйдөн 7:30 чыгам. 1:30 саат басам да, мисалы үчүн. Кээде убакыт бар, ортодо 30 мүнөт. Мен ар бир Бишкектин ар бир тротуарын, ар бир чөбүн, кайсы жерде мусор бар, кайсы жерде баткак бар, баарын билем. Кайсы жерде асфальт бар. 3 жылдын ичинде ушунчалык бардыгын тең таанып бүттүм Бишкектин шаарын. Бүт жолунча ошондой эле мэрияга эле айткым келип жатат. Могу жерге асфальт салгылачы, могу жерге тротуар салгылачы, могу жердин чөбүн тазалап койгулачы деп эле айткым келип жатат. Себеби эгер менден сураса мэрия, мен бүт айтып бермекмин, могу жерде моундай жолду оңдош керек деп. Мынакей, сиздер сурайсыздар, аял канткенде өзүн жаш бойдон алып кала алат деп. Жооптордун бири эле. Демек баягы сулуу, шамдагай, жапжаш болуп жүрүүнүн эң негизги факторлорунун бири бул дайыма физикалык активдүү кыймыл аракеттерде болуу, анан спорт менен дайыма ашыгып туруу экен э. Анан ооба, ооба, мындай да, бизде мынтет мага аябай көп суроо беришет да, мен убактым жок дейт. А мен убактым толтура. Менин келтеген компаниям бар, кичинекей кызым бар, жөө жүрөм, машинем жок силерден айрым, менин убактым толтура. Эмнеге мен жетишем, а сен жетишпейсиң? Ал жөн эле жалкоолук. Уяткарып койдуңуз да көп айымдардычы азыр. Бул жөн эле жалкоо, анан бизге мындай да жашоодо бизге жеңилирээк да, бирөөнү жамандаган, бирөөгө догурунган, бирөөнү өзүңдүн проблемаңды башка бирөөнү ийип күнөөлөп жеңилирээк да, жеңилирээк. Күнөөнү жоопкерчиликти өзүбүзгө алган оорураак болуп атат. Себеби жоопкерчиликти өзүң алсаң, сен анда өзүң кыймылдашың керек да, туурабы? Кыймылдашың керек, спортко барышың керек. Анан мисалы үчүн мен тери четен баарын айтайм, жүрлө спортко. Спортко 25 жаштан кийин барып башташ керек экен. Мен 50 жашымда келдим спортко. 50 жашымда келдим. Ошо бир 49 кичине ашып калган 50 чыгаректе келдим. Ошондон бери спортто жүрөм. Сиз өмүр бою спортто жүргөндөйсүз го. Бул эмеден экен да, аябай ушунчалык мындай тренерди карап туруп ошондон калгым келбейт да. Мен калып калсам уят болуп калчу деп ойлойм да, өзүмө өзүм эметөрүмдө. Мүмкүн өзүмө өзүм аябай катуу талап коембу, тартип коембу билбейм, бирок жашоом ушундай да. Эми мисалы үчүн меники жашоом ар бир саатымды, мисалы үчүн силер мага айттыңар ушу съемкага келесиң деп э, ошонун баарын эртең менен пландап мен дайыма канча убакта жатпайм, 5:59 койгонум, 1 мүнөт калганда 6:00 канчада жатпайм, ушуну организм көнүп калган да, ушу баягы уже канча 20 жылдан бери койгонумда анан ар бир саатым мүнөтүм да ошого берем. Күндө жазам, пландарымды, сүрөтүмдү тартам, зарядкамды жасайм залга барсам дагы. Себеби лимфаны жүргүзүш керек да, лимфаны жүргүзгөн өзүнүн зарядкасы бар.
кішіне бетіме массаж жасаймын, гимнастика жасаймын, ұшыл да. Сізде 24 сағат емес, қанша сағат? Шыныңызды айтыңызшы. Мұның барлығы деп мына елесетсеңдер, біз соцсетке отырғанда бері дегенде 2 сағат кетіреміз. А 2 сағаттың ішінде гите оқысаң болады, жазсаң болады, аудио оқысаң болады, ал жерден білмеймін, зарядка жасаң болады, сурет тартсаң болады. Мен үшін 2 сағатты соцсетке кетірген емес, бірок кетірем. Қадымысында өзіме мұндай кішінеке балаға бересің, мен қызыма күнде бір сат беремін телефонды, болды башқа бермеймін. Ошондай эле өзіме беремін да. Анан үйге кирип баратканда поэмеден прихожкадан телефонду ошоко таштаймын, албайм. Себеби ал кирди дегенде өлдү да, бүт жерге аралап кетет, спальняга дагы кетет, бардык жерге кетет да. Прихожкага таштап койдум да, болду, албайм. Демек чалуу келгенде дагы кире беришиңизге келип, жооп берип коюп, анан кайра таштап ишиңизди улантыңыз телефонсуз. Мен мындай деген принцип менен жашайм, саат 9 дайын мен эч кимге жооп бербейм. Буга менин акым бар. Эгерде демалыш күндө дагы жооп бербей коюшум мүмкүн. Ага да акым бар, себеби бүгүн демалыш, мен эс алгым келет. Жумуш жана ойлогум келет, эчтеке окугум келбейт. Менин телефонум үнү жок 17 жыл болуп турганына. Такыр эметпейм, күйгүзбөйм да. Анан эгер көрбөй калсам кайра чалам, кечирим сурап кайра чалам, көрсөм алам. Көптөгөн айымдар үчүн мындай уникалдуу нерселерди айтып атасыз да мындай. Себеби дегенде бизде соцсети аябай азгырып атпайбы? Телефон жашообузду мындай жакшырткан дагы телефон болуп атат, соцсет болуп атат. Убактыбызды алып канча деген жумуштан калтырган дагы соцсет болуп атат. Жөн эле ошону эле тартипке салып коюш керек экен болду. Азгырык. Менде эле кээде кирип кетип унутуп калам, 2 саат 3 саат. Чыга албай анан араң чыгам деңиз. Чыгам, анан чыккандан кийин так 3 саатым кетти, эми бүттү, эртең телефонсуз отурасың деп өзүмдү жазалап коем да. 6:59 турам дедиңизби? 5:59 турасыз. 5:59 канча да жатсаңыз деле. Канча да жатпайбыз. А бирок карасаңыз, мисалы, суулуктун дагы бир сыры бул уйку, толук уйку. Жок дегенде 6-7 саат уйлаш керек. Анан кеч жатып калсаңыз, мисалы, ого, кеч жатып кандайча таасир тийгизет? Болуп калат кээде жумуштан кармалып, кеч келип, кеч жатып калам, анда айла жок турам, баары уктай албайм мен, баары турам. Бирок кызым мектепке барган үчүн экөөбүз 8:00 баштап даярданып баштайбыз. 8:30 чейин жуунуп тазаланып, антимитен отуруп жомок окуп берем. Кызым 9:20 эң кеч дегенде 9:20 уктап калышы керек. Андан кеч уктабашы керек да. Это бул дагы тартип да. Анан кызымды уктатып коюп, анан бир 20-30 мүнөт мүмкүн мындай гите окушум мүмкүн, мүмкүн бир нерсе окушум керек, бирок мен дагы 10 чейин уктап калышым керек. Тояштарга барганда кантесиз? Анткени тояшка барган тояш көп. Ооба, тояшка болсо мына өзүм 3 жыл болду трансформация болгонум. Тояшка 3 жылдын ичинде бир 4 эле жолу бардым. Кандайча? Себеби мен да муну түшүндүрүп берейин. Себеби дегенде бизде кыргыздарда ошондой болуп калды, тояш аябай көп болуп, тааныйбы, тааныбайсыңбы, баягы жаштарды тааныйсыңбы, кимди тааныбайсың, иши кылып эле 4-5 болгон эле туугандар чакыра берет да. Мен барбайм, кечирип койгула, убактым жок деп барбайм. Бирок аябай жакындарыма 3 жылдан бери бир 4 эле жолу бардым. 4 эле жолу бардым. Барганда болсо аягына чейин отуруп, жакшынакай отуруп алып, бийлеп, жакшы болуп келем. А бирок баарын эле шалпаңдап бара бербейм. Тойлорго да кечикпей барсаңыз керек анда. Жок, жок, вот тартибим бүт жакта бар, бирок ушу кечиккен жактан чемпионмун да. Ошол жакта. Ал жакта калпай да албайт экенмин. Мисалы үчүн мен ушунча эрте туром, саат 9:00 жумушка барыш керек болсо, кечине 20 мүнөт болсо да кечигип барам да. Мен мындаймын да, 50-20 мүнөт кечигип барам же жарым саат эрте барам. Ушул да мына бүгүн дагы эрте келип алып жүрдүм. Бирок мындай кечиккен жаман адатым бар, ал жагын айтышым керек. Чынын ал калп беле идеальный болуп эле жок тергенде болбойт. Анан кээ бир айымдарда жогоруда айтып өтпөдүкпү, баягы 40га чыгып калганда же 50га чыгып баягы небере жээн күтүп калганда өздөрүн бир шаблонго салып алат экен да. Мен эми чоң эне болдум, тээне болдум, кой эми жаштардай болуп тастаңдабай үйдө отурайын деп. Буларга кандай кеңеш берет? Мындайча айтканда кандайдыр бир стереотиптер менен жашап калышат да. Негизи мен биздин жашообузду стереотип аябай талкалайт экен да. Мен ушул нерсени түшүндүм. Айтып атпаймынбы, эгерде сиз вот мына небере көрсөң деле, чебере көрсөң деле ичиңде өзүңдү канча жашка сезсең, сен ошончолуку. Мисалы үчүн сен азыр 50 жашка, мен ой мен 50-дөмүндө отуруп калсаң, ага плюс 10 жашты кошот экен, атмосфера, энергиячы. Анан 60 жаштагыдай болуп көрүнүп калат экенсиң. А эгерде сен мисалы үчүн мен 25-демин азыр, анан
қызым кішінекей, мен өзім жақсы алып жүршім керек. Анан мен мектепке тосып барғанда классташтар елесетсеңіз, чоң өнен келді деп айтып отырса, чоң апаң келді десеңіз, өліп қалам қалсыз. Ошондуктан жанталашып, мага кызымдагы эле стимул да. Кызымдагы стимул, кызымдагы дайым айтып турат, апа сиз сулуусуз, мумтез деп мен туруп, бул дагы бирдеме машыгат. Бар мен күзгүмүн да. Мен эмне кылсам бул кызым дагы ошону кылат да. Анан ошондуктан карыгыңар келсе проблема жок, кары бергиле. Мага деле хейттер жазышат. Өзүн карганын билбей эле жаш кызда ушу кыз назы өтүп кетти деп. Ушу назы өтүп кетти деп анан. Хейтерлер чаран эми мен ал айымды түшүнөм. Эми ал өзү бактысыз, ичинде адам эмне болсо ошону жазат да туруп. Анан эми түшүнсө болот, мен аны түшүнүктүм, аны макул деп коем. Рахмат. Чындыгында эле ошо көп эле айымдар өзүн рамкага эле салып кошот экен да, болду, мындан ары болбойт. Ошол эле жанагы сиз айтып аткандай залга деле баргандан уялышат экен да көбүнчөсү элечи. Бирок мен барган залга азыр мен көрүп атам 60, 65, 70-деги эжекелер келишет да. Окшошо, окшошпой келип атат да. Эң негизгиси келип атат, кыймылдап атат, анан алар айтат да, ия, ушакка келген жыргап калдым, давлением кармабай калды, жүрөгүм кармабай калды деп, ал жерде бассейнде сүзөт эми сонун да, сонун. Анан мындай бир эме шылтообуз бар да, менин акчам жок, мен сенде акчам көп эмес, мен залга акчам жок деп. Телефон туруп колунда турат. Ач YouTube ташсам, бекер. Арктайм десең мындай видео, эртең лимфа десең мындай видео, мойнумда бурушум кетиремсе ал видео, көкүрөгү моротот десе бул көйнүгү таап тура. Эми азыр шылтоо жок ай, жөн эле жалкоосун да. Анан тиги акчам жок, макул. Анда карабайт экенсиң, анда жөө бас. Анда жөө бас. Айтат да, мен үйдөн көп басам, үйдөн көп баскан менен көчөдө жөө баскан айырмасы асман менен жерде. Себеби сен үйдө тамак жасап атып, мына ушул үйдө жагын эле кыймылдайт да. А көчөдө басканда кислород менен организмге кирет дагы, кадимкисинде арыктайсың, кадимкисинде мээң тазалайт. Толкойдун баары кыймылдайт да. Кыймылдайт. Негизи эле айтып коет го, жөө баскан бул спорттун королү деп. Спорттун королу жөө баскан деп айтат, себеби 99% организм чачыңан башка бүт кыймылдайт экен да. Жөө басканда эң биринчи арыктайсың, давлениеден айыгасың, жүрөгүң ордуна келет, кан тамырлар жашарат, андан сырткары таарын ичиң кетет, эч кимден эчтеке күтпөй каласың, мындай жалаң позитив болуп каласың. Вообще мен таарынганды билбейм азыр. Баардыгына түшүнүгүм менен мени бирөө сөксө деле, эми байкуш, эми байкуштан ошон үчүн сөгөт атат да мени деп, мурда болсо арр этип кошо аны менен алышып айтышып, ага бирөөгө азыр эч кимге эчтеке доказывать этпейм. Чындыгында кайсыл иш чарадан көрбөйлү, сиз ар дайымдай кирип келгенде дайыма элдер күлкү тартып алып жүрөсүз. Бул да позитивди, позитивдин да бул эң жакшы нерсеси да. Күлүп жүрсөң дагы аябай жакшы экен да, күлүп жүрсөң оорубайт экенсиң, жөө баскан. Мына мен айтам да, мен оорубайм деп айтсам, сен оорубайм деп айтпа, сен кыйын болбо дейт. Эми оорубасам оорубайм деп айтам да, эмне кылайын, эми оорусам оорубайм деп айтмакмын да. Грипп болуп, мына бир жыл мына кыштан чыкты, грипп болуп жарым күн эле оорудум. Бүтө ошондо дагы эчтеке дары ичпей үйдөн жасадым да. Имбир, лимон, андай мындайдын баарын, мятанын баарын коштуруп, домашний антибиотик жасап туруп ичип алып резко туруп кеттим да. Иммунитетиңиздин күчтүүлүгүндө баягы дайыма жөө баскандан, спортко баргандан, жана тамакты, сахарды жебейм, газировка ичпейм, нан жебейм, мындай мучной жебейм да. Акей, биз азыр туура тамактанууга акырын өттүк э. Спорт биринчи фактор, эң алгачкы спорт. Спорт физикалык жактан дайыма кыймылда болуп туруу, позитивдүү болуу маанайыз, позитив болуш керек. Кийинки фактор бул тамактанууга акырын өтөлү. Туура тамактануу боюнча эми. Ооба, туура тамактануу боюнча мындай да, биз баягы 30 жаштан кийин эле уже колубузду көрсөткөндөн уялабыз да, муу жерлерибизди, мына моюндарыбыз кетет, айымдардыкычы. Мунун баары эмнеден кетет? Бул биздин булочкабыз, бул биздин газировкабыз, бул биздин жанакы тиги майды, нанга момту сүйкөп алып, ак нанды жегенибиз. Нанды, мучнойду такыр чыгарып салгыла, сахарды, кантты жебегиле, газировка ичпегиле, ошонун баары организм уникалдуу да биздин организм. Баары быдыр-быдырдын баары кетип, баары мынтип жийилип калат. Жийилип калат да, анан жашылды көбүрөөк жеш керек. Жашылды көбүрөөк жеш керек. Ошо жашылга мен балык да кошом, тоок да кошом, баарын кошом, ошонун баарын аралаштырып, оливка менен салатты көп жей берем да. Ачык болом, мен дагы тамак жегим келет да, аябайчы прям отуруп алып. Бирок уже мен уже 3 жылдан бери ушинтип тамактанганым үчүн лагман жегим келсе, мен камырдын ордуна күрүч жейм. Манты жегим келсе, ичин жейм, сыртын жебейм. Беш бармак жегим келсе, этин жейм, камырын жебейм.
чучук жейм кадимкисинде элечи. Камыр жейсиби? И мен камыр беш бармак негизи эле жей албайм өзүм. Анан бизде деген тойго арабыз баарыбыз деген фигуралар окшош болот да. Баарыбыз бир тойго арабыз, баарыбыз бир беш бармак жейбиз, анан беш бармактан торт жейбиз, анан анан каяктагы фигура. Анан минткенде күлкүм келет да, толук айымдар айтат. Ой, мен эшиктеге тамак жейм, анан толукмун деп. Мен өзүм толук болгон, мен точно билем. Оозум тыйылчу эмес, ошон үчүн толук болчумун. Оозду тыйыш керек, чын, оозду тыйыш керек. Канчалык жанакыларды ичпесеңер, жебесеңер, жана газировканы. Эмне үчүн биз таттуу жегибиз келет? Эмне үчүн биз газировка ичкибиз келет? Себеби дегенде ичибиздеги патогендер, вирустар көп. Алар биз жебейбиз, ошолор требовать этти да, келе дей берет. Анан аларды акырындан чыгарып салсаңар эле, баардыгы уже суу менен чыгып кетет. Демек жеген келбей калат. Туура тамактануу менен баягы өзүбүздүн сырткы көрүнүшүбүздү гана жашалып жүрбөстөн, баягы ички организмибизди дагы жашарта алат экенбиз. Азыр биз бир аз тыныгууга барып келип, андан кийин кайрадан маегибизди улантабыз. Жөн гана жылмайчы, сен аялсың. Айланаңды карачы, кандай кооз. Шашпа, жашо, жыргал. İşte oku, aldığa gana umtol. Bilesin mi, senin ar bir kadamın kuanıçtar dolay. Senin barın bul bakıt. Antkeni sen ayalsın. Ardayın esinde olsun. Soluluktun, ululuktun, jaşoğunun özü ayaldan başlamak. Uluttuk kanalda Arozat. Айымдардын колуна жана мойнуна карап, алардын жаш курагын оңой эле аныктап коюуга болот экен. Андыктан келиңиздер, айымдар, бүгүнтөн баштап биз колубузга дагы туура кам көрө жүрүүнү үйрөнөлү. Ал эми бизде конокто тырмак адиси Айзада Шаршакеева бар. Саламатсызбы, Айзада? Саламатсызбы. Келиңиз, биздин айымдарга тырмакка жана колго үй шартында кантип оңой кам көрсө болот, ошолор туурасында айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы. Ооба, албетте азыр баардыгыбыз эле тырмагыбызды карайбыз. Бирок бетибизге кам көргөндөй колубузга эч ким кам көрбөйт экенбиз. Бетибизге лосьондорду баардыгыбыз экөөбүз дагы колубузду унутуп коебуз. Ошон үчүн азыркы учурда баягы көп суроо келет да, баягы иштеп атканда келип алып ушу тырмагым сыйрылып атат, отслойка кетип атат, эмне кылам, кандай кылсам болот деп. Ооба, анын баардыгы эмнеден? Кальцийдин жетишкендигинен, жетишпегендигинен болот. Үй шартында биз кантип туура кальцийди ала алабыз? Аны биз үйдөгү оңой эле баардыгы колдонуп жүргөн, бирок көзгө көрүнбөгөн нерсе да, бизде баардыгыда сүт бар. Эмне да кальций көп, үйдө сүт да кальций көп. Ошо сүт менен эле оңой эле ошондун кичине жылытып алып, же муздак түрүндө эле биз баночка жасасак болот. Мен атайын ала келгенмин. Сизге мүмкүн болсо жасап берсек болот. Көрүсүзбү? Бул сүт, э? Сүт ар бир үйдө бар. Баягы колдо бар, байлыктын баркы жок деп коёт го. Бирок биз биле бербейт экенбиз, анан колдоно бербейт экенбиз, э? Демек бул тырмакка пайдалуу. Ооба, тырмакка жана колго да пайдалуу. Бул себеп дегенде, анткени нак сүттү деле бышырбай эле, өзүн эле кичине эле 50 грамм эле куйсак жетиштүү да. Андан көп ысырап коршулуп болот да. Булчу 50 грамм эле стаканга куюп алып эле тырмагыңызды баягы көбүнчө эс алып жаткан учурда канча убакытка салыш керек? 10-15 мүнөт убакытка салып койсоңуз, күнүнө кеч жатаар алдында 10-15 мүнөт колуңузду салып туруп, баночка жасап, андан кийин баягы тырмактын чечкенден кийин бизде сары болуп калат, ар кандай цветтерди өзгөрүп кетет. Бул дагы көп көйгөй туудурат, көптөр келип сурайт да, ушинтип өзгөрүп атат, эмне кылсам болот депчи. Ал нерсеге ушул баночканы кылгандан кийин, баночка жасап 10-15 мүнөтө кармагандан кийин биз обычный эле йодду алабыз. Демек 15 мүнөт колубузду, тырмактарыбызды сүттө кармап, андан кийин кайра жууп салабыз дагы. Жууп же сүртүп салып, анан ушул обычный эле йодду биз палочкалар менен эле ар бир тырмагыңызга сүйкөп койсоңуз, буна сөзсүз түрдө жатаарда бир 10-15 мүнөт тырмагыңызга көңүл буруп койсоңуз, тырмактарыңыз кадимкидей катуу болуп, өсүшү дагы жакшырып баштайт да. Демек баягы тырмакка кальций жетишпегендиктен, йод жетишпегендиктен улам биздин тырмактарыбыз жумшарып, анан кийин өзүнөн өзү сына баштайт экен дагы. Айта кетүүчү нерсе, биз айымдар көп учурда тырмактарыбызды боетобуз, э, анан кайра аларды чечтиребиз. Ал учурда баягы тырмагыбыздын бир катмарына дагы зыян келет дагы, анан кийин өзүнөн өзү алсырап баштайт. Бул учурда сөзсүз түрдө тырмагыбызды чечкен учурда мына ушундай кам көрүүлөрдү жасап турушубуз керек экен, э? Бул кам көрүүнү болсо, бул йодду болсо, жете бир жума жасап койсоңуз, же неделясына бир жумада бир 2-3 жолу колдонсоңуз, бир ай аябай жетиштүү болот дагы. Муну ушундай эле оңой эле шартта коюп алып эле обязательно жатаарда сүйкөйбүз.
Тырмагыбызга мен өзүмдү сүйүп көргөзөрүн. Бул көптөр ойлойт да, бул мындайча айтканда бул саргайып калат, антип калат. Жок, бул 12 сааттын ичинде тырмакка сиңип кетет. Бул сиңип кетет дагы, болгон витаминдерди алат дагы, тырмак өзүнүн калыбына келе баштайт. Ошон үчүн биз баягы үйдөн обязательно шаарда болсо шаарда, айылда болсо кадимки эле сүт менен баночка жасап туруп тырмактарыбызга и йодду коюп койсок бат калыбына келет дагы. Кайра өзүбүздү шылак, гелак, ар кандай коюп жүргөн суулукка керектүү заттарыбызды колдоно берсек болот. Экинчи биздин жакшы пайдалуу маалыматыбыз, лайфхагыбыз бул кадимки эле ар бир үйдө бар, же болбосо сиздер дарыканадан деле сатып алсаңыздар болот. Ошо биз көпчүлүк учурда колдонуп жүргөн йодду эле тырмагыбызга сүйкөп, тырмагыбыздын баягы сапатын дагы да болсо жакшыртып арттырып алсак болот экен. Андан кийин кандай дагы күндүмдөр жасасак болот? Туура айттыңыз, ооба, ар бир адамдын баягы жаш курагын бул моюн менен колдон билсе болот. Ооба, биз колубузга эч убакта мындай атайын бир нерсе алып колдонбойбуз экен. Баягы үйдө болгон нерселерди эле чаптай берет экенбиз да. Көбүнчөсү ар бир айым мына ушул сыяктуу атайын нерселерди жасабайт экен дагы, кол үчүн кремди алып эле сүйкөп коебуз. Бирок көрсө андан башка дагы нерселерди жасап колубуздун терисин жакшыртып алсак болот экен. Кышкысын жана жайкысын, баягы погоданын өзгөрүшүнө ар кандай кожолор болот да, ошого терисине биз эмне кылабыз? Биринчиден бизде ар кандай скрабтар боло берет да. Мисалы бетиңизге колдонгон скраб деле, денеңизге колдонгон скрабтарды деле бул колуңузга жана бутуңузга колдонсоңуз болот. Биринчи колубузду суулап алып эле, мен сизге жасап берсем болобу? Келиңиз, жазайлы. Бирок ошо колго массаж кылып аткан учурда дагы туура кылыш керек болуш керек э. Анткени биз көпчүлүк учурда колубузду жуйбуз да, анан кийин кол терибизди мынтип ылдыйга карай сүрөткөнбүз да. Бул кандай, туурабы же туура эмеспи? Колубузду жууп атканда көбүбүз баягы көп ысык суу менен жуйбуз, керексиз муздак суу менен жуйбуз. Ысык суу менен дагы болбойт, потому что колдун терисин аябай жумшартып кезип салат да. Ал эми аябай муздак суу дагы болбойт, ал ткандарыбызга мындайча айтканда терс таасирин берет да. Биз жылымык суу менен жууган эң туура болот дагы. Ушундай эле өзүңүздөр болсо мындай эле дурене менен айландырып эле жасасак болот. Бул любой скраб кете берет, ар кандай өзүңүздөгү бар скрабтарды сүйкөп тазалап 5 мүнөт өзүңүздөр каалагыча массаж жасап өзүңүздөргө, анан кийин колуңузду жууп же болбосо мен азыр влажный салфетканы сүргүнү колдонуп атам. 5 мүнөт сүртүшүбүз керек. 5 мүнөт, 2 мүнөт. Бул эми скраб деген клеткаларын бизге ачып берет. Бүттүк жанагындай кургап кеткен, же болбосо аябай сыйрылып баштайт го. Ошол учурда мисалы кышкысына кургайт аябайчы. Ошондой кожолорго аябай жакшы. Скрабты алып алгандан кийин үйдөгү болгон крем, любой крем боло берет. Мисалы бетке койгон, бирок эми колуңузга бир кичине алсаңыз аябай жакшы да. Бул кремди сүйкөп алып парафин коебуз. Парафин сөзсүз эле салондорго барып колдонуш эмес, а үй шартында дагы жакшылап колдонсок болот. Кремди колуңузга сиңиртип алып, өтө деле кымбат эмес. Азыркы учурларда баягы бүттүк рынактарга чыгып эле калды муздак парафин. Биз буга чейин баягы ысык парафин деле колдонуп эле баягы эл арасында көп таанып элек да. Бул парафин болсо биз азыркы биздин өзүбүздүн маникюрный студиябызда баардыгына жазап ушуну болушунча элдерге жайылтууга бизге берилген убакыт дагы соңуна келип жетиптир. Келиңиз, бат баттан көрсөтүп берели. Бул парафинди деле биз кайсыл жактан алсак болот? Рынактардан алсак болот. Ошо рынактардан алып косметика саткан дүкөндөрдөн алсак болот. Буда ар кандай вкустар менен, эмелер менен болот да. Ушул демек ушул кадимки парафин дагы кол үчүн өтө бир пайдалуу экен. Парафин дагы үйдөгү болгон эле салафанды ороп, эми мен атайын мындай колгапча алып келдим үйдөн, обычный эле сүлгүлөр менен ороп коесуз. Минтип бир 15 мүнөт жылууда сакталыш керек. 15 мүнөттө тургандан кийин эле муну чечип алып туруп, калганын колуңузга сиңирип таштайсыз. Ошону менен колуңуздар аябай жумшарып, сонун болуп калат да. Өзүңүз дагы итогун көрүңүз. Чоң рахмат. Мынакей ушундай бир сонун пайдалуу маалыматтар менен бөлүштү. Азыр болсо региондордо, же болбосо айыл жергесинде, шаарда деле баардыгыбыз ишембиликтерге чыгып атабыз. Баягы огородторубузду талаа иштери менен алектене баштадык. Бул учурда сөзсүз түрдө айымдар биринчи кезекте колуна кам көргөндү унутпашы керек. Урматтуу айымдар, азыр биз көрсөтүп берген пайдалуу маалыматтарды сиз үйдөн дагы сөзсүз түрдө колдонуп көрүңүз. Сиз болсо терең ырашыбызды айтабыз. Бизге келиңиздер.
Эфирдебиз биз бүгүн аял киши канткенде өзүнүн жаштыгын сактап калат деген теманы алкагында сүйлөшүп жатабыз. Бизде конокто стилист-дизайнер Замира Молдошова. Анан биз буга чейин ушул кайсыл факторлор таасирин тийгизет дегенде спорт тууралуу айтып өттүк, жөө басуу тууралуу айтып өттүк. Азыр тамактан туура тамактанууга сөз келгенде уланталанды темабызды. Туура тамактануу боюнча айттым, жанагы газировканы ичпей, ун менен жасалган нерсени жебей, шекерди жебей койсоңор эле, жанагы булочканы жебей койсоңор, ошо жанагы денебиздин быдырап турганы, шалбырап турганы, бүт булочка, биздин булочкабыз, жана блинчиктер, ошолордун баары ошондон болот атпайбы? Спорттон дагы мурда негизи 80% тамагыңар доңдосоңор эле туура арыктасыңар жана аябай толук адамдар эме кылат атпайбы, ач кала жүрүп резко арыктап кетип атышпайбы, ошондо кожонун баары түшүп калат да, шалпайыпчы. Ошентип шалпайып түшпөш үчүн сөзсүз түрдө туура тамактаныш керек да, туура ачка болуш керек. А вообще арыктайм десеңер вообще ачка жүрбөш керек. Ачка жүрбөш керек. Ачка болбош керек. Себеби силер ачка болсоңор организм шок алат дагы, стресс алат дагы, ал эме кылып баштайт, суудан дагы эмеге майга откладывать этет, бул дагы баштайт баягы концерттин. Биз стресс болбойлу, бул дагы бул концерт коет бизге, бизде дагы ачка кармайт деп жеген семечкаңанбы, абаданбы, суудан бүт жардан эмеге бул азыктарды болушунча азыктар топ-топ калат да, бул дагы бизге стресс болбойлу деп. Организм уникальный да негизичи, биз билбеген нерсе аябай көп ал жерде. Миллион, миллиард деген канча деген капиллярлар бар, нервный окончаниялар бар, ошолордун баары иштейт да, бизди мындай аман алып калалы деп. Кээде байкайсыңарбы, бирөө жаман кабар укканда мындай тарс этип эмеге сознаниясын жоготуп жыгып калышат. Ошондо организм көтөрүп чыгат да, бул инсульт болбосун, инфаркт болбосун депчи. То есть биздин ичибизде дагы бизди жөнүндө забота болгон бир эме бар да. Баягы сыртыбызда колдоп жүргөндөн сырткандан башка дагы ичибиздеги организм бизди кадимкисиндей эметет, сактайт. Анан байкуш организмди зордуктап эле биринчи беш бармак жеп туруп аркасынан тортту жеп анан колодон ичип еще сиңсин деп туруп кола ичип коебуз да. Баарынан дагы ушу тамакты жакшы сиңирип кетет деп туруп кола ичкенде аябай күлкүм келет да. Мен көп көрөм. Ошондо мындай сиңет деп коет да, сиңдирбейт ал. Ал ошо ичиңердеги жеген беш бармак торт экөөнү аралаштырып туруп жанакы брожение болот го, жанакы ачытат. Ачытып анан мындай жанакы жана откоттун баары ушул жерде болот да, анан бүт кан тамырларга жанагы кишечниктердин бурчтары минтип кала берет, анан бетибизге бузулуп бетибиз ар кайсы балекеттин баары чыгат, бурчтар пайда болот. Эми ушундай да, анан эчтеке болбойт деген сөз бар бизде. Кичинекей балага эмеси боору катыла элек балага койдун майын берип ошондо кичинекей чагынан талкалап баштайбыз. Койдун майын, койдун эти чоңойгондо дагы аябай оор. Мисалы үчүн эң эле диетический жылкынын эти болсо более менее жакшы болгон уйдун эти, а койдун эти өтө оор. Койдун эти давление алып келет, жүрөктүн оорусун алып келет, инсульт, инфаркттын баарын алып келет да. Себеби дегенде койдун майы аябай катуу болот, ошол жанагы капиллярлардын баары толуп калат да, ар качада бурчтарына толуп анан кан өтпөй, анан ошондон баш кысылып анан давление болгон ошондон да. Ох, жаш болуп өзүн сактап калуунун дагы өзүнүн чоң бир тешиги бар экен. Тешиги бар экен да чындыгында. Бирок мындай экен да, мен мисалы үчүн арыктайм деп эле анан окуп баштадым да, тияктан алып окуп, бияктан угуп, тигиндеп чогултуп баштап атып отуруп эле анан жөн эле оозуңду тыйсаң эле жакшынакай эле көрүнөт экенсиң да. Баардык сырдын баары ошондо деңиз. Сырдын баары ошондо экен. Биздин ичибиздеги эмне жеп атканда адамдын бетинен карап эле билесиң да. Бул аябай ичинде патогени көп экен, вирусу көп экен, себеби дегенде өзү как бала тамак жейт экен деп ушу беттен эле билсе болот. Беттен эле баардыгы тең билет да, анан бир жаш кыз бет аябай угур экен да, анан менден сурап атпайбы, эмне сиздин бетиңиз таптаза, менин бетим ушундай, менин мамам айтты бул эме биздин тукумубуз барып ушундай деп. Барып мамаңды айтчы, барып окусун дедим мындай кичине. Бул деген эң негизги азыктан, тамактан дегенсиз. Конечно, ал жөн тамак менен эле бүт бардыгын. Тамакты оор жеген үчүн негатив көп болот, ошондон таарынч көп пайда болот, ошондон жанагы элдин баары күнөөлүү болот. Тамак менен оозуңа канчалык жаман тамак кирсе ошончолук оозуңа жаман сөз чыгат. Канчалык таза тамак кирсе ошончолук таза сөз чыгат. Себеби өзүң билбейсиң да мындай ошо жакшы тамак ичип атып эле мен өзүм тамагымды оңдоп эле мындай позитивный болуп кеттим да. Бирок кээ бир учурларда баягы тарынбайын десең дагы, же болбосо көңүлүңө жакын албайын десең дагы
бая көңілгө тиіп қалышы мүмкін де, ошол учурлардан кантип оңой чыгыш керек, баягы ичиңде жаралган кандай десем негативтен кантип тез арылууга болот? Мен мага деле негатив келет, мына жөнүндө эле басып баратсаң бирөөнү эстеп кетип жиңилип кетет да. Анан ошол убакытта мен кантип чыгам, анда болсо деген мынтип менин мээмди момундай 180 градуска кайрам дагы так болду токтот дейм да, болду токтот, давай. Андан көрөкчү жумушту ойлонолу, тетиги программаны кандай кылышыбыз керек эле, тиги заказ эмне болду деп алаксытам кадимкисинде. Мен өзүмдү, мээмин өзүм дос болгонго аракет кылып, дос болгон экөөбүз, подружкабыз да. А эгерде мен өзүмдү мээм менен душман болсом, ошол мына нерсе деп мага жалаң негативди берет, жалаң жаман ойлорду берет, ушундай болот да. Мен да мурда күлкүмгө челесет, мен өзүм менен өзүм сүйлөшүп атканым, сүйлөшүш керек, өзүң менен өзүң сүйлөшүшүң керек. Өзүң менен өзүң мындай договариваться этишиң керек. Эмне үчүн адам бир нерсени баштап туруп, эки күндөн кийин таштап салат? Себеби деген билет, организм бул аз менен эшектей кылып иштетет, анан эчтеке бербейт бул мага деп. Мен ошол үчүн бир проектти баштаганда мен өзүмө сөз берем. Замира, мына момундай проект болот экен. Ушуну бир айда момундай иштегенден кийин мен сага жакшы бир нерсе алып берем. Эмне кыласың деп, баняга барасыңбы, сүмбүлгө алып барабы? Өзүңүз өзүңүз сүйлөшөсүз. Ооба, анан сөзсүз түрдө аткарам ошону. Аткарбасам мен билем эртең кыймылдай болгон, эртең мен туура уже жасагым келбейт, эй жалкоо марам атат дейм, бирок ичимдеги кичинекей Замиран таарынтып алдым да, мен обещать эткен нерсени жасабай койдум да. Мисалы үчүн бир нерсени мындай кандай деп айтсам, өзүмө мындай, мен бриллиант жакшы көрөм да, ошо бриллиант чогултканды жакшы көрөм. Анан ушу бриллиант аябай чоң проект болсо, хоббиңиз жакшы экен. Вообще негизи байыгандын бирден бир түрү айына бир жолу эме бир жолдон алтын алып турсаңар, алтын менен недвижимостьтун баасы дайыма өсүп турат, дайыма мындай не проиграете да, ортодон кырчып кетейинчи. Жакшы кеңеш болду э. Ооба, анан эме да, өзүңдү өзүң вознаграждать этишиң керек. Анан еще жалкоолукту, эмне үчүн спортко бара албайм, эмне үчүн тамакты жаман ичем, биз өзүбүздү өзүбүз жаман көргөндөн, сөккөндөн. Бизди баягы кудай өзү салбасын өлтүрсө экөөбүз го, өзүбүздү өзүбүз мээң жок, мээң иштебейт, анан делдейип аяка эмне бардым дегенде жаман кыргыздын сөздөрү менен ушу сен ушу келесосуң э деп өзүңдү өзүңдү вот я мындай жиндимин деп өзү сөккөндү жакшы көрөбүз да. Мен вообще антип сөкпөйм өзүмдү, бирдеме тормозуп калса эчтеке болбойт, эчтеке болбойт. Эми көп болсо сынып калды, эми көп болсо кичине кечирип койдум, кечирим сурап койгул иши деп чыгып кетесиз. Деп чыгып кетем да, өзүмдү минтип турам, азамат азамат качсың кандай сулуусуң деп. Мен өзүмө өзүм сулуу экенимди ишенгенден кийин элдин баары ишенип калбадыбы? Баардык нерсе өзүбүздөн башталат. Баардык нерсе өзүбүздөн. Өзүң өзүң ишенбесең элди кантип ишендиресиң? Мен чын эле өзүмдө ишендим да, күзгө туруп алыпчы, ай жаман сулуусуң э, карачы идеальный десек, биринчи аябай каткыргам, андан кийин акырында көнүп отуруп анан өзүм ишендим, чын эле идеальный экен көрсөтүп, анан элдин баары ишенип калат. Демек сен өзүңдү сулуу деп эсептебесең, сени эч ким сулуу деп эсептебейт. Биздин аялдаргачы эмнтип комплимент айтат да, сиз аябай сулуу экенсиз десең, ой койчай эле, карчы мурдум чоң, анан бетим чоң, анан кулагым чыгып турат, анан ичим чыгып турат десең, чын эле чыгып турат экен, чын эле бети чоң экен деп ойлоп каласың да. Анын баарын билгизбеш керек. Ооба, супсулуумун. Ошондо мына карасаңыз, кийинки фактор жан дүйнөнүн сулуулугу болуп калып атат э. Ошондо жан дүйнөнүн да сулуулугу маанилүү экен да, биздин өзүбүздүн келбетибизге. Мен мурда толук кезимде өзүмдү өзүм күзгүдөн карагандан уялчумун, сүрөткө түшкөндө мындай, мен азыр толуктарды түшүнөт, мен жарымын түшүрчүмүн да минтипчи, элдин аркасында кача берчүмүн. Азыр болсо күзгүдөн өтүп барат дагы, привет менин супсулуум, бияк келип туруп кандай сулуусуң деп өзү менен, эми азыр элдер мүмкүн күлүшү мүмкүн, баягы бул эмне эле болуп атат депчи, бирок бул дагы болсо бир техника, бул дагы болсо инструмент. Мен мисалы үчүн андан көрөчө өзүм менен өзүм сүйлөшүп, өзүм менен өзүм мындай жакшы алып жүрсөм, ушул жакшы нерсе да туурабы? Же болбосо өзүңдү өзүң сөгүп, жалаң негатив жүрүп, тиге таарынып, мындан бир нерсе күтүп ушундайсаң жакшы го, андан көрөчө тынч жашаган жакшы го. Биз бүгүн эң негизги факторлорду билдик да, Замира Молдошовадан. Сонун бир факторлор болду, эң негизги спорт, жөө басуу, туура тамактануу, анан жан дүйнөбүздү ар дайым сулуу алып жүрүшүбүз керек экен. Мына ушул факторлордон биздин жаш болуп калуубуз өтө көз каранды экен. Андыктан өзүңүздөрдү караңыздар. Замира эски сонун маек коюп бергениңиз үчүн абдан ыраазычылык билдиребиз. Көптөгөн айымдарга мотивация болду бүгүнкү биздин кеңешибиз. Ишиңизге ийгиликтер болсун, ар дайым ушундай болуп жаш бойдон калып ар дайым көптөгөн айымдарга үлгү болуп жүрө бериңиз э. Чоң рахмат силерге, чакырганыңарга чоң рахмат. Ийгилик кыздар, чоң рахмат, супсулуу жүрөрүлө, жаш болуп жүргүлө.
дайыма өзің ордың тұпағыла. Рахмат, сізге да терең ұрасшылық білдіреміз. Орматты көрі-үчілер, келіңіздер бардығыз бүгінтен баштап. Өз-өзді жақшы көрелудаға, анан кейін өз-өздің келечек өз үшін, ден солуғыз үшін, сұлуғыз үшін қам көріні еч уақытта ұнытпайлы. Саламатта қалыңыздар, бар болыңыздар.